агностика деген сөз өзү мындай карай турган болсок, этимологиясын, чечмеленишин тилдик. Бул а деген ошол грекчеде терс мааниге оодура турган мүчө болуп туруп, гнос деген билим деген да. Мындай айтканда, билимсиздик деген маани берет сөзмө сөз. А бирок түшүнүктө бул эмне десек, биз Кудай барбы, жокпу аны биле албайбыз деген түшүнүк. Мындай айтканда, Кудай жок деген түшүнүктүн бир башкача түрү. Анткени атеисттерди аябай логикалык эрежелер менен, себеп натыйжалуулук менен бурчка таккан кезде алар агностикага өтүп кетип калышты да, агностизмге өтүп башташты. Анткени логика Кудайдын бар экенин тана албайт. Ал эми агностизм эмне? Бул шылтоо, кутулуп кетүүнүн бир жолу да. Биз ага билебизби, билбейбизби, ага билим менен жете албайбыз, билим менен жетүү мүмкүн эмес деп туруп кутулуп кетишет. Эми агностизмди кармангандардын негизи эле максаты бул өзүнө ошол диний бир жүктөмөлөрдү албаш керек экендиги. Мындай айтканда, мени кыйнаба, мен ага башым жетпейт, мен биле албайм деп эле кутулуп кетип, адал арамды ылгабай, кыяматта сурак болот деген нерсеге маани бербей жашагысы келген адамдардын карманып аткан бир жолу болуп эсептелип атат.